Эми биз ар бир мусулман шахадат ла иляха илlallah, исламдын эң биринчи парызы ла иляха илlallah деп күбөлүк берүү дедик, а? Күбөлүк берүү деген эмне? Күбөлүк берген адам биринчиден ошол күбөлүк берип аткан нерсесине билиш керек, маанисине түшүнүш керек. Жөн эле бир адам казынын алдыга барып, сотко барып, мен күбө катары бардым, бир жерге сотко күбө катары барсам, бирок неге күбө болуп атканын билбесең пайда бере бербейби анын күбөлүгү? Пайда бербейт. Бир иш боюнча күбө катары өтүп атасың. Анан барсаң, не иш экенин билбей барган болсо күбө, анын күбөлүгү кабыл кылынбайт. Ошол сыяктуу эле ла иляха илlallah деп күбөлүк берген адам анын маанисин билиш керек сөзсүз түрдө. Жөн эле айтып кое турган сөз эмес бул. Ла иляха илlallah деп айтып койсоң эле болду, тозок арам болуп бешикке кирип кала турган нерсе эмес бул. Сөзсүз түрдө биринчиден анын маанисин, күбөлүк берип аткан адам анын маанисин билиш керек. Жана ошондой эле аны жүрөктөн ошого ишеним болуш керек. Эгерде ошо жүрөгүңөн жалган деп атсаң, аны ишенбей жаткан болсоң, ал күбөлүгүң туура болбойт. Жана ошондой эле ал күбөлүгүңдү сөз менен айтышың керек. Соттун алдыга бардың, күбөлүк берген адам. Ал ошол окуяны билесин, ишенесин, бирок мен ичимде билип турам муну, билем кандай экен, бирок мен силерге айтпайм. Күбөлүк берем, айтпайм десең, ал күбөлүгүң кабыл болбойт, жынбы? Ошондой эле ал сөздү айтыш керек тил менен. Түшүнүктүбү? Демек, күбөлүк берүү дегендин мааниси ушул маанилерди камтыйт. Эми ушул калиманын орду чоң экен, шариятта ушунчалык орду чоң экен. Бул жөн эле сөз менен айтып кое турган нерсе эмес экен. Сөзсүз түрдө мусулман адамга кайсы нерселерди билиш керек? Ушул калимага карата бул калиманын түркүктөрүнө кайсы нерсеге курулгандыгын, жана бул калиманын шарттарын билиш керек. Бул кайсы шарттар менен мусулманга пайда берет? Жана бул калиманы бузуучу нерселер эмне? Ошолорду сөзсүз түрдө мусулман адам үйрөнүш керек. Демек, бейиштин ачкычы бул ла иляха илlallah калимеси болуп атабы? Ар бир мусулмандын максаты бейишке кирүү үчүн бул. Ушул ла иляха илlallah ишенип амал кылсаң киресиң деп атат. Сөзсүз түрдө анын маанисини, шарттарын, аны бузуучу нерселерди үйрөнүш керек. Тилекке каршы азыркы күндө көпчүлүк мусулмандар не ла иляха илlalлahны айтабыз, бирок маанисини билбейбиз, туура маанисин билбейбиз. Ошол эле учурда ла иляха илlallah деп айтат, ла иляха илlallah бузуучу, мунун маанисин бузуучу көптөгөн амалдарды кылып коюшат да. Ошол себептен мусулманга эң милдеттүү болгон нерсе мунун маанисин, туура маанисин үйрөнүш керек, анын шарттарын үйрөнүш керек, аны бузуучу нерселерди үйрөнүш керек. Эми бул алым ушул бөлүмдө ушул ла иляха илlalлahнын туура маанисини чечмелеп берет.